Видеокамералардан көргөндөй эле баары эле көрүнүп турат, кандай апам мамиле кылды. Апамды көчөдөн ит сүзүп кеткендей эле мамиле кылды да апама. Келип жардам берген жок. Бир карап туруп, машинадан чыгып бир карады дагы, анан өзүнүн машинасын караган кетти. Анан мындай грубый нарушение кылды. На высокой скорости кызылга өтүп, тиги машина менен сүзүшүп, анан апам түшүп кетти. Апам эртең менен пробежкага чыккан, через день чуркап жүрчү. Мен үйгө келдим. Үйгө келип карасам, йоганын ковригин даярдап коюптур. Эртең менен чогуу пробежка кылчу да. Ушинтип эле пробежкага чыгып, жанынан ажырады апам. 3 күн кыйналды апам. 3 күн жатты. Мен кирдим экинчи күнү. Киргизбей чыккан. Кирердин алдында азыр ыйлабаш керек апама деп собрался, кирдим апама. Апама кирсем, жатат, оозунда трубка, мурдунда трубка, тигилген. Бирок мындай иш калыптыр мээри. Өзү дем албай аппарат менен алып жатат. Башынан кармап, папа, мам, баары жакшы болот, күтөбүз сизди. Все будет хорошо деп башынан кармадым. Жылуу, бирок жакшы болуп калдым өзүм. Бирок ошол күнү эле эжекем Кореядан келди. Эжекем Кореядан бери келди. А тиги Камбылжан келбей койду. Бишкекте эле жүрдү. 3 күн келген жок. Эжекем Кореядан келип, ошол күнү кечинде мамама кирдик. Ошодон кийин эле эжекемди эле күттү го. Эжекем киргенден кийин врач чыгып, үзүлдүк дейт. 3 күн, 3 түн кылым каратаар болду ушул эле. Келип кайрат кыл дейт. Атам жактап кайрат кыл балам дейт. Вообще ишене албай аттым. Мамам тиякта эле ойгонот азыр, пап. Кантип эле ойгонбосун. Аябай күчтүү адам болчу өзү. Азыр апам үчүн биз чуркап жүрөбүз. Өзү ойгонсо өзү эле баарын кылмак. Апам 50гө чыкмак, 51ге чыкмак быйыл. 50дө болчу. Жаш. Апам ден соолугу аябай жакшы болчу. Кореяда 15 жылдан көбүрөөк жашады. Туура тамактанып, здоровый образ жизни чуркап жүрчү өзү ушинтип. Анан любой эле адам ушинтип көчөдөн пешеходдо өтүп баратып жашылга ушундай Камылжандай кишилерге түшүп калышы мүмкүн да. Камылжан отурса биз үчүн да жакшы болот. Кыргызстан негизи коом үчүн да жакшы болот бул. Ушундай кишилер наказание по всей строгости алыш керек. Мындай кишилер эртеңки күнүн ойлобой ушинтип кызылга учуп өтпөш керек. Камылжан отурса башкаларга сабак болот. Бизди эл колдоп атат. Баарына ыраазычылыгымды билдирем. Башкаларга да ушу сабак болсун. Камылжан отурсун. Камылжан жазасын тартышсын башка кишилер ушундай кылышса. Бирок мындай кылбасын. Биздин ордубузда элдер болбосун. Бизди кыйналбасын элдер. Ошол авария болгон күнү мен атайын барып тиги аялды сүзүп алган жокмун. Даже мен билген жокмун, что аялды сүзүп алганымды. Мен оң жактан келип Toyota Allion деген машина келип мени сокту. Анан Машина, мен тормоз берип, альонду карадым, тормоз берип айланып, машина тегеренип кетти. Окуяга өзүңүздү күнөөлүү сезип атасызбы же жокпу, кандай? Эми мен Кечиресиз, уже сот келе жатат уже. Нет, вопрос, ответьте, да, быстро. Суроо. Тезирээк жооп берсеңиз. Өзүңүздү күнөөлүү сезип атасызбы? Мен кандай десем, күнөөлүү, уже менин машинама тийип каза болгондон кийин күнөөлүүмүн деп эсептейм. Вы готовы нести наказание в Просто соответствии Ооба. с Сот башталды. Кечирип коюңуздар, рахмат.